Мен аксари Калдар, Кабай айылынын Ынтымак айылында жашайм. Нарбек туурасында мына бул телевидениеде көрүп, ошону бир биз да ушуну жооп катарында мынчалыкка барыш керек эмес деген сөз менен, тууруну туура, акты ак, караны кара деп сүйлөш керек деген сөз боюнча ушунга кайрылып келдим. Нарбек ушундай дейт: биздин депутатыбыз бар, Султанов эме деген, Замир деген. Ушул Замирди Камчыбек Ташиевдин адвокаты болгонмун деп элдин арасында ошол жерде көрүнгөнгө мактанып, демесем, өзүнү ошо мен депутатымын, болгонмун деп кээ бир адамдарга өзүн мактанып көрсөтүп атат деген сөздү айтып атат. Биринчиден, Камчыбек Ташиевди жөн коелу. Камчыбек Ташиев өзүнүн жолунда, азыр ооруп атат экен, ооруп жакшы болуп калыптыр дейт. Кудайым жакшы кылсын, оорубасын, эл үчүн, журт үчүн, Кыргызстаныбызды алдыга жүргүзүш үчүн, Кыргызстаныбызды бул туңгуюктан чыгарып кетиш үчүн ал бар күчүн сарп кылсын деп тилейбиз. А бирок айыл өкмөттү Мунарбекти бул сөзгө жооп берсин дейбиз. Кимге мактанды экен? Кимге ол Камчыбек Ташиевдин атын сатып, же болбосо мен депутат болгонмун деп айткан сөздөргө жооп берсин. Же болбосо элдин алдында кечирим сурасын. Биринчиден, Султанов эме Замир 20 жылдан бери депутат болуп иштейт. Эме адвокат болуп иштейт. Адвокат маалында кимден болгон катын? Бирок бирөөнүн аркасынан ондой деп айтыш жакшы эмес. Анан ташкары туруп алып, мен элди кыйраттым дейт. Элди мен аябастан асфальт кылдым, мен жолдорду асфальт кылдым, мен конторду ремонт кылдым, элге мен өтө көп нерсени эме кылдым. Эмне? Айыл башчысына, эмне, айыл өкмөтүнө чөнтөгүнөн кылдым. Кылса, элдин пулуга кылды. Ал ишти кыламын деп биринчи иш башташтан алдын келип, машинеси менен келип айтканда айткан: мен өкмөттүн машинесин да минбеймин. Мен эл үчүн чын жүрөгүмдөн кызмат кыламын. Эмне чөнтөгүнөн берди? Асфальт кылса, элдин пулуга кылды. Ремонт кылса, элдин пулуга ремонт кылды. Эгерде барды эменин айылдын бюджетин көтөрдүм дейт. Бюджетин көтөрсө, элдин эмесинен көтөрдү. Же өзүнүн чөнтөгүнөн берген. Мен айта турган сөзүм ушундай. Мен ойлоймунки, мындан кийин Кыргызстанда, Кыргызстаныбызда, Кудай кааласа, жогорку бийликтеги адамдар иштеп атканыга мен 100% ишенемин. Азыркы боло турган президентибиздин келечекте, Кудай кааласа, президенттикке болуп кетишиге тилектешмин. Жалгыз өзүмдүн сөзүмдөн. Кимде ким айыл өкмөттү жок мындай деген болсо, алар далил менен айтсын. Камчыбек Ташиев мына биз айыл өкмөттү өзүнүн эмесиге кабыл кылды. Телевизордо көрдүк. Бар мына мени куугунтук кылып атат деп. Аны куугунтук кылып атса, эмне Султанов Шакир эме Замир куугунтук кылып атат. Ойлонуп сүйлөшүш керек. Ооз бар деп сүйлөй берип, өсө турган адамды, о баланын кандай экенин биз билебиз. Онун туурулугу, онун честныйлыгы, онун адамдар менен кан мамилеси, депутат болуп атканда биз мен депутат боло турган болдум дегенде айтканбыз. Элдин сөзүн сүйлөсөң, депутат бол. Элдин сөзүн сүйлөбөсөң, депутат болбо. Мына элдин сөзүн сүйлөгөн болсо, демек бирдекеси болбосо, депутаттар деле айтпайт. Айылдык депутаттардын кээ бирлери нааразы экен, нааразы болсо, нааразы да. Анын эмне секрети барбы? Жашыра турган жери барбы? Мамлекеттин мен дагы шуну айтмакчымынки, биздин Кыргызстан мамлекетибизде азыр бийликтин чыныгы элдик бийлик, Кыргызстанды өнүктүрө турган бийликтер адамдар отурат деп ишенемин. Себеби мына Мунарбектин бир ооз сөзүгө Кыргыз Республикасынын, мамлекетибиздин СМБсинин начальниги кабыл алып тур. Биз ойлойбузки, эгерде мындай экиге элди бөлгөн эң жаман нерсе, жок нерсени сүйлөбөсүн деген айта турган сөзүм. Анан калганын, Кудай кааласа, мына Кудай насип кылса, мына президенттик шайлоо өтсө, анын алдына деп бири бирибиз менен болбогон нерсеге эл кыргын кетирбейли, бирок президенттик шайлоо өткөндөн кийин бул темаларга кайтабыз деген оюбуз бар. Биздин айыл өкмөтү мамлекет бир карап кое турган болуп калды. Мен Султан Калаев тууралуу айттым. Мен арыздануу себеби Мунарбекке жана анын жер адеси деген бар да. Булар менин жериме, мен Россияда турсам, Неме, трансформация кылып койду, сиздин жериңиз, үлүш жериңиз жок бул жерде, сиздин жериңиз башка жерде дейт. Мен мынантип документ кылып кылдырып, мынантип кол койдурсам, мынантип кол коюп, өзү кайтып өчүрүп коюп атат, сиздин жериңиз бул жерде жок деп, сизге башка жерден беребиз деп. А биздин айыл тургундардан бирөө, үчөө, төртөө айтат, бул жерди заранее биз акчасын берип койгонбуз деп, терек болбосо шамалдын неменин башы кыймылдабайт да, туурабы, туугандар? Менин оюм ушул да. Ошол адам өткөндө барып, эмне болду, мына кол коесуңбу документке десем, каяка барсаңыз, ошол жака барың дейт. Айлам жок, ушул жерге келдим. Болбосо мен Камчыбек Ташиевке да кайрылышым керек. Ал менен бирге иштегенбиз биз МЧСте. Мына мен деле айтайын, мындай болсо. Ушуну чечип беришин суранам мен Камчыбек Ташиевди. Мына өчүрүп койгон замазкаларын мына. Мен эми жерим жок деп турат. Сенин жериң жок дейт, башка жерден. Азыр каерде жер бар? Эч жерде жер жок да. Мага ушу 94-жылы берилген жер. 51 соток жерибиз бар, тогуз бир тууганбыз эми. Апам өтүп кеткенине байланыштуу мен ушуну документ кылайын, кызыл китебин кылып коеюн десем, барсам, мага ушундай дейт: сиздин жериңиз давно трансформация болгон. Каяка барсаңыз, ошол жака барың дейт. Эми эмне кылышым керек анда? Кимге кайрылам деп, мен ушул Камчыбек Ташиевке кайрылган алгасы болдум. Урматтуу жолдош Камчыбек Ташиевич, сизден суранам, ушул менин маселемди чечип бериңиз деп суранам. Көптөн көп өтүнүчүм ушул. Ибраимов фильм. Ушул мен айта турганым, ошо Муназбектин Ташиевке болгон арызы эгер мыйзамдуу болсо, ошо мыйзам жагы боюнча чечсе, ошол эле. Кандай арызы? Жок, мындай кайрылуусу болуп атпайбы, мындай Султанов неменин, Замир неменин, кандай? Эми ошондо сиздердин талабыңыздар кандай болуп атат? Биздин талабыбыз: Султанов Замирди каралабасын. Ташиевке кошуп, Ташиев жөнөткөн жок буяка. Ташиев бери келип, мына агитация кыл, сен эмесен бар депутатыңды көрсөткүн, менин мен турамын деген айткан сөзү жок да бу жерде. Ал эмне ондай кылып чыгарат? Элдин арасында бул болуп аткан адвокатты, бул жөн жүргөн адамды эмнеге Ташиевдин эмеси дейт? Мындай айтканда баягы ошонун адамдары деген сөздү кылып атат. Ойлонуп сүйлөш керек. Негизи ишмердүүлүгүнө көз карашыңыздар кандай? Ишмердиги айтып атам, мактансам да конференция эмес, барып чогулуш өткүзсүн. Депутаттарды баардыгын топтоп, депутаттарга отчет бергенде айылга да отчет берсин. Мен мына пулдарды силер буңарды мага иштеттим, ой, мен туурумун, мен акмын, мен эч качан алдаган эмесмин, мына алдадым, жебедим деп. Эгерде жеген болсо, кузсун. Не дейт эле? Мунун баардыгы эмне дейт буга? Неме кылыңчы, анан буга чейин жана биринчи тинтүү жүргөндөн кийин атайын айылдаштар келип, бул жерде ар айылдын, ушу тогуз айыл бар, тогуз айылдын өкүлдөрүбүз, биздин баягы социалдык жагыбыз аябай чечилип, жол көйгөйлөр чечилип, мыкты айыл өкмөт болуп калдык деп ошентип атап кетти да. Анан алардын кадамын кандай деп бааласак болот? Алар кимдер анан? Мына карап туруң. Эми бул пресс конференция деген бул эми эдип отурган биздин мындай бир жарым жарты сүйлөй турган сөзүбүздү жеткизип, бийликке жеткизип, ортодо бир чындыкты чыгара турган эме деп эсептейм мен. Бул азыр силердин кылып аткан ишиңер. Чындык болуш керек да. Эгерде ошол келген адамдардан депутат барбы экен? Жок. Депутат болбосо, эмне бирөөнүн намынан, мен бирөөнүн намынан айтышым керек, элдин атынан деп айта албаймын. Бул депутат деген нерсе бар. Эл сайлап койгон депутаттар айтсын. Ошолор айтсын, туура десе туура. Эгер туура дебесе, туура эмес да. Анан он калып эми мына жөн эле жүргөн, аякта жүргөн адам тияка бул Ташиевдин эмеси десе, жакшы болот, куйругу деген сөздү кылма. Бул мантип келип алып, бул жерде биз башкарып атат, бизге көнбөй атат, бизге нарушение кылып атат десе, бизге тийишип атат деген сөздү чыгарып атат. Элдин арасында мындай дегенде эмнеге? Олар тарап келсе, мен биз топтолуп Султанов Замирдин тарабын алып десек, элди ортодо эме бар, булар экөөбү иштеген адам болсо, ишиге кетсе, кийин эмне эл калабыз да биз. Эмнеге мындай деп сүйлөйт? Эмне үчүн бирөөдүн, башкалардын укугун деп эле сүйлөйт? Берсин ошо эмени, отчетту берсин, депутаттарды чакырсын, элди чакырсын, отчетту берсин, элдин алдында айтсын. Аны эмени айыл өкмөт эч ким кармап аткан жок, эч ким аны куугундаган кылып аткан жокпуз. Биз бир чоң жерде. Эл экиге бөлбөсүн. Ошо сен айткан жерде баягы тогуз айылдын, жети айылдын ичинен келгендердин ичинде келген адамдардын эмне укугу бар? Депутат болсо, сурагыла, депутат болсо айтсын. Депутат келди, айтса десек, ошол айылдыкы биз макулбуз. Бул жерде депутаттын жарымыны кара, жарымы мындай деп аткандан кийин, ошол жерде депутаттарды бул Камчыбек Ташиевдин куйругу десе, жакшы эмес. Айыл өкмөттө аспалдар курулду бир кандайдыр мыктарга чейин. Айыл өкмөт өзү башы болуп барып, каерде асфальт түшкөн болсо, мисалы, 100 метр, 200 метрде, мисалы, 2 километр, 1 километр, 500 километр курулган жерлерде өзү айткан: «Э, туугандар, мынабу элдин, силердин акыңар, шуну алып келип, мына курдум», — деп. А эми курса, элдикини курду, эмне болуптур экен? Анан элдикини курган болсо, а при чем анда, мисалы, депутаттар? Анан биз айран калдык. Бул мына азыр силер айтып атасыңар, мына жети айыл өкмөттөн, эме, айылдан келгенде Камчыбек эмени, айыл өкмөттү туура деп келди.